Ата эне биздин тагдырдын биринчи сабагы. Алар бизге идеал болуу үчүн эмес, жашоону үйрөтүү үчүн берилген. Алар кандай болсо, ошондой келишти, колунан келген жерде көтөрүштү, күчү жетпеген жерде унчукпай калды. Биз алардын кемчилигин көрөбүз, бирок дал ошол кемчиликтер аркылуу жашоонун чыныгы жүзүн тааныйбыз. Ата энени соттоо тагдырды соттогонго тете, анткени бизди жаратып жатканда алар Кудайдын чечиминде бар болчу. Биздин милдет өткөндү оңдоо эмес, биздин милдет анын улануусун өзгөртүү. Катаны айыптоо алсыздык, аны түшүнүү акыл. Ал эми кайталабоо урпактардын алдындагы унчукпаган убада. Ата тек ушинтип уланат: айыптоо менен эмес, аң сезим менен. Айткандарың чынарымсың.